Рисалеи Нур, көрүнүктүү ислам аалымы Бедиуззаман Саид Нурсинин 14 томдон турган көлөмдүү эмгектери. Арабчадан которулганда «Нурдуу китептер» же болбосо «Нурдуу жазмалар» деп которулуп, 130 китепчеден турат. Рисалеи Нур китептери исламга, Куранга каршы чыккан динсиздердин жана философтордун баардык суроолоруна таамай жооп берген куттуу Курандын нурдуу тафсири болуп саналат. Устат Бедиуззаман Саид Нурси Рисалеи Нур жөнүндө мынтип айтат: Рисалеи Нур бул заманда мусулмандар үчүн эң биринчи кезекте колго ала турган ыймандуулардын колундагы руханий алмаз кылычы. Кылымыбыздын түшүнүгүнө жана заманыбыздын кабыл алуусуна жараша жар салган, сабак берген Куран сабактары. Ырас, азыркы учурда ислам ааламы бул китептерге аябай муктаж болуп турат. Ошондуктан бул китептер дүйнөнүн 70тен ашык тилдерине которулуп, бүткүл ааламга ыйман акыйкаттарын таратууда. Ошентип, дүйнөнүн баардык булуң бурчундагы адамдар ыйык Курандын акыйкаттарын бул китептер аркылуу терең изилдеп үйрөнүшүүдө.